Саякбай көркөм тасмасы Ысык Көл облусундагы Тоң районунда тартылган. Узактыгы 85 мүнөттү камтыган бул тасмада кыргыз элинин руханий байлыгы, байыртадан келе жаткан Манас дүйнөсүн, ушул күнгө чейин сакталып келген манасчылык касиетке ээ болгон Саякбай Каралаевдин өмүр баяны, Чыңгыз Айтматов менен болгон таанышуусу, маеги, дегеле Айтматов болуп калыптанышында дал ошол манасчы Саякбайдын тийгизген таасири чагылдырылат. Аллахым тынчылык бере бер, Аллахым. Я Аллахым өзүң расын таптан Эрнис Абдыжапаровтун айтымында, бул тасмага кино режиссер катары тартып бериңиз деп Саякбай фонду кайрылышкан. Сценарийге сынак жарыяланып, баш байге 3000 долларды түзгөн. Ошентип Эрнис мырзанын өзгөчө сценарийи тандалып алынат. Бирок сөзүнө туруу үчүн кино режиссер баш байгеден баш тарткан. Стоп. В принципе, хорошо. Ага сунушталгандан кийин мен баягы уюштуруучулуктун катарына кирип калдым да, биз баарыбыз чогуу баштап меткенде анан уюштуруучу топтун атынан Саякбай Манасчы фондунун түптөгөндөр ошол эле Болот Берикбаев анан төрт манасчы Рыспай, Улан, Дөөлөт таланталуу болуп биз сценарий жарыялашыбыз керек деп ушундай сунуш алганда эле мен мындайча айтканда жок, мен өзүм эле жазам деп айта алган жокмун. Мен баягы аларды дагы окуп аттым да, мен дагы ошо чечим чыгара тургандай позицияда болдум. Анан ошондон улам мен бир эле сураныч айттым, байгеси бар болчу, эң баш байге баягы 3000 доллар. Анан мен ошол акчадан баш тартайын, бирок мени катыштыргыла, мен эмелге аралашпайын. Анткени алардын жазган сценарийине мен алымсынбайм, мен өзүмө өзүм сценарий жазып жүргөндү көрүп калгам деп анан ошол макулдугун алып анан мен дагы катыштым. Көркөм кеңеш болсо 14 адамдан турду. 14 адамга барганда баары эле бир добуш менен ошо Эрнест Абдыжапаровдун сценарий жеңди деп анан баягы шарт боюнча жеңди деп эле анан 3000 долларды мага ыйгарышты. Анан мен баягы башында сөзүмө туруп баягы ар кандай сөздөр болбосун, ич ара болуп кетпесин деп анан ошо акчаны баш тартып анан 3000 доллар ушул тасманын салымы, менин кошкон салымым болсун деп ошого жумшалып кетти. Саякбай Каралаев Манасчы атабыздын 120 жылдык мааракесин өткөздүк ошол 14-нчү жылы. Ошонун негизинде Болот Берикбаев досум ушул мага Саякбай Манасчы тууралуу бир көркөм тасма тартпайлыбы деген сунушту айтты. Эрнис Абдыжапаров үчүн Саякбай тасмасы өөн учураган эмес. Анткени таятасы чоң манасчы болгонун жана студент кезинде кинорежиссердун эң алгачкы тасмасы менин пирим Алманбет киносу болуп Манасты окуп изилдегенге туура келген. Тегимди карап көрсөм мени чоң таятам чоң манасчы болгон экен. Семетей да айтчу экен да. Анан ошол чет элдин балдары дагы ошол жомокчу болуп, жамакчы болуп, кошок айтышып ошондой өнөр постор болуп келген ошо таякелерим. Чоң энем колунда тарбияланып калган. Анан ошондон кичине баягы илеби калганго жаш кезимен эле ошо манаска кызыгуум бар болчу. Студенттик кезде мен орус тил адабият институтуна окуп атканыма карабай, мен ошо Манас Сагынбай Орозбаковдун китеби улам чыкканынан ошол китепканаларда аңдып, күтүп, анткени бир жылда бир чыгып турган Айтматовдун редакциясынан ошону карап ошо төрт томдугун төрт курс окуганча ошо төрт томдугун алып ошо 82 жылдарга туш келип калат экен. Анан ошондо мындай терең сүңгүгөн манасым ошол Сагынбай Орозбаков болду. Алгачкы киного оозанган биринчи тасмам бул. Менин пирим Алманбет тасма тартканда менин жолум ачылды деп да койсом болот. Саякбайды тартасыңбы дегенде мага мындай бир бейтааныш болгон жери жок. Албетте, актерлорду тандоо оңойго турган эмес. Анткени Саякбай Каралаев менен Чыңгыз Айтматовдун ишенимдүү образын жарата билген өң келбети окшош актерлорду издөө кыйынчылыкка турду дейт кинорежиссер. Эң кыйыны өзгөчө биз кыргыз киносуна биз тарыхый тасма болгондо сөзсүз түрдө окшоштурушубуз керек да. Биз ошол тарыхка жакын болуш керек, келбет жагынан дагы окшош болуш керек деп айтылат. Ишенимдүү образдарды жаратыш үчүн биз актерлорду издедик. Ошо Саякбай атабыздын бейнесине көп кишилерди чакырдык, сунуштап да атышты. Марат Жантелеевди тандап алганда аябай көп киши нааразы болду. Ошо аякта бир куудул кишини тартасыңар, анан бопуш деген ким эле сөздөр көп айтылды. Бетиме да айтып атышты. Андан көрө муну тартпайсыңбы, андан көрө тигини тартпайсыңбы. Тарта баштаганда фейсбукка биринчи сүрөтү кетти. Марат Жантелеев Саякбай атабыздын гриминде чыкканда. Ошондо анан комментарийлери жакшы кино экен деген комментарийлер чыгып атыптыр. Кино чыга электе эле
ошол окшоштугу Айтматовдун баласы ойногондогусу, анда да көп актерлордон тандалып отуруп акыры баласы ойносо туура болот экен деген чечимге чыкты. Бул көркөм тасманын баш кагарманы Саякбай Каралаевдин ролун 3 актер ойногон. Манасчынын улгайган кезин Марат Жанталиев, орто жашын Бактыбек Нурматулу, ал эми балалыгын Үмөт Дөөлөтуулу аткарган. Эрдижапты Жапаров Саякбай деген кинону тартат туура ошого кастингке келгиле деп калды. Анан мен кастингке бардым. Барганда эле Эрдис Абдужапаров мени эзди кастингденчи. Грим деди, костюмдарды кийгизди, анан аткарып бер деди. 2 жолу, 3 жолу бардым. Эрдис, мен сени сенден Саякбайды көрүп атам деди. Сен жакшылап даярданган бала, сен Саякбайды аткарасың деди. Ошондон баштап эле толкундап эле Саякбайды аткарат турбайбы дедим дагы анан даярданып баштадым. Манасты кайра кайра окуп коем, кайсы жерин айтам, кайсы жерин жаттайм деп бекитишти ошол ролго. Эрдис Абдужапаров анан баягы бул Марат Жанталиев өзү куудул болсо, сатирик болсо анан Саякбайды кантип аткарат депчи. А бирок Эрдис болсо мен билет да канча кинолорунда түшкөм, канча жылдан бери чогуу иштешип келе атабыз. Ал менин күчүмдү, ал менин потенциалымды билет, ошо билгендиктен Марат Жанталиевди гана көрүп турам мен Саякбайдан, Саякбайдын образында дешипчи. Анан манасчылар өзүбүз деле аткарабыз деп чыгышыптыр манасчылар коомунан. Мен аябызда билген деле эмесмин, анан уккан деле эмесмин. Манасчылардын деле аткара берсе болмок, бирок Эрнис мындайча айтканда настаивать этип туруп алды. Айым менен күлүңдүн бирөөсүнө бүткөндөй, алтын менен күмүштүн чирөөсүнө бүткөндөй. Албетте башында ушу айтышты, ушундай ушундай Саякбай атанын жаш кесин сага берип атабыз дегенде мен айттым, тамашалагыла депчи. Анткени мал адамдын ролу аябай кыйын, мен жеткизе аламбы, мен деңгээлим жетеби деген суроо болду, аябай эле корктум. Ошон үчүн аракет кылдым көп. Эрдис агай бес кастинг эле буга чейин тааныш болчубуз. Ошондон улам эле алды. Ошон менен киного түшүп калдым. Режиссерлор, Эрдис бакилер дух берди, айтты, түшүндүрдү, жардам берди. Ошонун арты менен шүгүр ойнодум. Тим манасчылардан сурап, Саякбай ата кандай болгондо изилдедим мен дагы. Шайыр, ачык адам болгон экен. Батыштын актерлору кино үчүн салмак кошот десе таң калганын, бирок татыктуу Саякбай атанын роль үчүн бир айда 16 килограмм салмакты кантип кошконун айтып берди. Вес коштум. Себеби дегенде Саякбай ата өзү момундай киши болчу, толук. Анан кийин мен дагы толдум ал кишиге окшош, бирок ал кишинин салмагына жете алган жокмун. Ал киши өмүр бою ушундай салмак менен жүргөн экен, а мен ал кишинин салмагына жете албай эле камырын деле, лагманын деле, мантысын деле, нанды күйшөп аттым, пряник жеп аттым, сметана жеп аттым, шылт болгон тамактын баарын деле жеп аттым. Анан көп кыймылдаган жокмун, жаттым жөн эле, анан толдум. Сөөнкө башталганга чейин бир айдын ичинде 16 килограмм семирдим. Батыштын артисттерин көрүп угуп калчум да, мен ушул роль үчүн арыктадым, ушул роль үчүн семирдим депчи. Анан кантип арыктап кантип семирет деди эле, бирок ошол менин өзүмдүн башыма келди да. Бирок ошончо салмакты көтөрүп жүрүш мен үчүн өтө оор болду, кыйын болду. Себеби анчалык салмакты көтөрүп басып жүргөн эмесмин да. Бирок эми роль үчүн Саякбай атанын образын жаратыш үчүн мен ошончолук семирдим, толдум. Ал эми Чыңгыз Айтматовдун ролун уулу Элдар Айтматов ойногон. Кинорежиссер Элдар мырзаны көпкө издейт. Бактыга жараша Кыргызстанда экени билинип чакыртышат. Актер болбогондон кийин атасынын образын жаратуудан кооптонгон Элдар мырза акыры макул болот. Манас айтканыңызды уксам деп атайын келдим ага. Телефону да жок, мен фейсбуктан тияктан бияктан чыксак да такыр болбой койду. Анан мен ошол анан учительдерге кайрылдым. Ошол кишини таап бергиле, связьда тияка чыгасыңар, бияка чыгасыңар таап бергиле десем, раз ошол Бишкекте экен. Анан бирөөлөр аркылуу издеп телефонун мага алып беришти. Анан сүйлөшкөндө башында аябай чочуркады. Мен эми актер эмесмин, мен анан тем более атамды кантип ойнойм деген ошол бир кооптонуу аябай катуу болду. Бирок эми бизде башка арга жок болчу, чакырып көрүп, аткартып көрүп. Анан ошол раматылык Темир Дүйшөкеевдин салымы да аябай чоң. Ошол жанагы кыргыздын текстин жазып бергенден тышкары дагы ошол Элдарды бекитип койдук. Мына
жана акцентин жоготконго, кыргызча таптап сүйлөгөнгө ошол кишинин салымы аябай чоң болду. Даяр ишке сын көп деген сыңары, Саякбай тасмасына көптөгөн сындар айтылган. Элдер Айтматовдун ойлонуп, таптап сүйлөө ыкмалары Чыңгыз Айтматовдун сүйлөө өзгөчөлүктөрүнө окшош экенинен кабар берет, дейт кинорежиссер. Акценти бар экен, орусча сүйлөгөн билинип турат деп кээ бирөө сын пикир айтып атат, анан мен жооп берип атам. Айтматов өзү 30 жашында кандай акцент болгонун эч кимибиз билбейбиз, балким ушинтип сүйлөгөндүр. Анан кеп ал акцентинде эмес, кеп ошол жанагы бейнесин кадимкидей берген үнү менен, ошентип ойлонуп ар бир сөздүн арасында ой жүгүртүү менен бергени менен эч ким күмөн санабайт. Баары эле айтат, бул Айтматовдун бейнеси чагылдырылган экен деп. Анан эми акцент болгонбу, болбогонбу, аны менин оюмча бул кемчилик эмес деп эсептейм да. Анткени ал өзү орусча окуган, Москвадан келген. Анан албетте Айтматов кыргыздын түшүн жорган, кыргыздын тилин мындай айтканда көп мен дегендерден кыйын билген инсан болгон, анан кыргызча азбы албетте таза сүйлөгөн. Бирок ошол күндө дагы Айтматовго таандык, орусча дагы кыргызча да сүйлөп атканда Айтматовго таандык акцент болгон. Ал тамганы эмес, эме сөздө эмес, тамганы да таптап бир өзгөчө бир добуш менен чыгарганда ошол нерсенин баары Элдарда бар экен. Анан мынча бул калыптык эмес болуш керек. Элдар баягы кыргызчаны көп сүйлөй албайт экен. Баягы Лондондо, Англияда өсүп, орусча сүйлөп көнүп калган экен. Анан баягы кыргызча сүйлөгөнгө аракет кылып, мен байбичемди аткарган Тынар экөөбүз анын ар бир сөзүн тактап сүйлөтүп аттык. Эми баары акценти болуп атты. Анан кийин сен мындай кыл, сен тиндей кыл деп эриңиз дагы өзүнүкүн айтат. Анан биз дагы бир жактан режиссердон башка сырткары жардам берсең дагы актерго жакшы жардам болот да. Анан эң аягында жана коштошуп аткан жеринде жакшы калыңыздар десем, эки көзү жаш момундай мөлтүлдөйт кадимкидейчи. Чындап эле ал бизге ишенип кетти да, ушунчалык ишенип кетти. Чындап эле коштошуп аткансып жакшы адамдар менен ал ушул ички жан дүйнөсү менен берилип кетти да. Тимеле көзүнүн жашы мөлтүлдөйт элем, болуптур, жакшы бар деди. Саякбай кино тасмасын техникалык жагын кыргыз киносу алса, алими материалдык жактан каржылоону бул кинонун продюсери Самат Ибраев алган. Самат Ибраев негизинен ушу соода дүйнөсүндө, курулуш дүйнөсүндө, бизнес дүйнөсүндө жүргөн адам болуп, кийин ошондон келип депутат болгон. Анан алгачкы жолу акчасын салым, ушул чоң салым кошуп, бул Саякбай Манасын тартып аткандагысы. Менин оюмча бул чоң үлгү башка ишкерлерге. Анткени кыргыздын киносу бул жөнөкөй эле көңүл ачуу эмес, бул рухту ойнотуу, биздин тарыхыбызды, биздин кыргыздын жан дүйнөсүн ойготуп, анан дүйнө жүзүнө кыргызды таанытып, мамлекетибиз көңүл буруп, мамлекеттик заказдарды бермейинче кыргыз киносу мындай эле ич ара эле өзүнчө эле болуп калган шартка айланып кетиши мүмкүн. Бул жактан үй бүлөсүн багалбай атса, анда башка тармактарга кетип калат. Өзгөчө жаш таланттуулар бул чөйрөгө келбейт деп койсом болот да. Биз го учурунда баарын чыдадык, 90-жылдары баарына кайыл болуп туруп кинону сууруп чыктык. Ал эми кийинки жаштар келиш үчүн биз ошондой бир жакшы шарт түзүп беришибиз керек да. Ошон үчүн Самат Ибраев ушул салым кошкон үчүн мен мага таандык призди мен ушул чын жүрөгүмдөн ошол бул сен болбосоң мен муну тарта албайт болчумун деп туруп тапшырып койгонум. Бул ошо башкаларга үлгү болсун деген дагы нерседе ошо продюсерлерибизди сыйлайлы, урматтайлы деген үлгү. Ал эми бул тасманын эң таасир калтыруучу эпизодунун бири Бүркүт менен Саякбай Манасчынын коштошкон маалы. Көргөн көзүнө ишин албай, съемка учурунда Эрнис Абдыжапаров көзүнө жаш алганын эскерип өттү. Бул Бүркүт деле эмес, баягы жаш барчын жаңыдан эле көнө баштаган, анан эзели көкөлөп учкан эмес экен, учуп көрбөптүр. Съемкага келгенде бизге сөзсүз түрдө учуш керек болчу, айланыш керек болчу, баягы кайрылып келаткандагысын тартышыбыз керек болчу. Көкөлөтө учурабыз, коркуп атып эми кандай болот деп туруп тарттык. Мен мониторду отурдум, наушник менен угуп аттым, калгандардын баары артта болуп атты. Анан маңдайымда оператор көзөмөл этип крупный план кылып тартып аттык. Анан Бүркүттү тартып атканда мени таң калганым, Марат ушунчалык берилип ойноду да. Бүркүт башында томогосун чечкенде эле эки жакты карап анан Марат сүйлөй баштаганда эле бирок да Мараттын көзүн карап анан тыңшай баштады да. Ошол эпизод коштошуу болуп атканда мен ошол жерден анан шолоктоп ыйлай баштадым да.
Шунчалык таасир этти. Анан баягы стоп деп эметкенде элден уялып барып, ар жака басып келип, көз жашымды ачып анан келип анан команда кеткенде баягы кой берди бүркүттү. Кой бергенде баягы түлкү жакка кетпейли түстүн көкөлө буча баштады тегеренип. Бизге керектүү нерсени тартып алдык да, бир 4-5 жолу айланып-айланып туруп анан бир күчүп кетип калды бул жак. Ошол жери бул эми муну мистика деп айтабызбы же кандай деп айтабыз, бул мени бүгүнкү күнгө чейин таң калтырат да. Съемка башталганга чейин бир 10 чакты күн барып, ошол бүркүттүн ээсинин үйүнө барып, ага тамак берип, эт берип, колуна жанакы мейледи кийип алып, кондуруп, көндүрүп, анан карачолок, карачолок деп үнүмдү таанытып, тааныштым бүркүт менен. Анан бүркүт да мага көнүп калды. Учурашкан жерим барго десем, түм эле муунтуп башын катып алып мага. Анан коштошуп аткан жеринде бир эле дубль менен тарттык. Мен дагы душамды бердим, себеби жан дүйнөңдү, душаңды, жүрөгүңдү бербесең ал образ чыкпайт болчу. Анан бүркүт менен коштошуп атып, мен сага ыраазы болоюн, сен мага ыраазы бол деп туруп жөнөткөн жеримде анан бүркүт дагы мени карап түшүнбөй, эмне деп атат дегендей кылып байкушум. Анан ошончо учуп кетти. Бирок анан тиги ээси барбар аркы тоонун бетинен барып кармап келди. Жалгыз бир китеп бар экен, ул Каныбек Эманалиевтин Гений жөнүндө баллада деген. Ошолдон дагы бир топ таасирлендим. Өзгөчө жанагы бүркүт менен коштошуп аткан эпизоду ошо Каныбек Эманалиевтин китебинен алынып тартылды деп дагы койсок болот да. Көз эчен жылдан бери чогуу болуп оор эти менен тең болуп калдың эле карачолок. Эң кызыгы бул тасманын кээ бир кадрларын бир дубль менен тартууга аргасыз учурлар болгон. Эрни Сагаевти ал жакта ошол орустар менен кыргыздар урушуп, орустар басып келип өрттөп үйүн ошол жерде ата энемди да өлтүрүп кетет. Уруш чыгып кетет да. Ошол кезде мен ыйлап Манас айткан жерим болду. Ал жакта үй өрттөлдү, боз үй өрттөлдү, ошонун ортосунда ачык керек болду. Негизи Манасты айткан киши айтат экен. Жанакы айтып аткан Манасчы агаларыбыз, аталарыбызга аябай эле таазим этем. Анткени Манастын да өзүнүн бир касиети болот экен. Ошон үчүн мен Манасты бир ай мурун алдым. Жаттадым толук. Съемка эмес, мындай учурда аябай эле айтып жүрчүмүн. Уктап туруп-туруп да айтчумун да. Кайсыл жерден болсун ошол жерден. Жерде съемка башталганда калп айтпайм, бир 3 мүнөттөй Манасымды айта албай койдум. Баштасам эле аягынан баштайм, ортосунан баштайм, иши кылсам Манас такырым эме келбей койду. Анан бир 3 мүнөттөн кийинби Манас эсиме келди, башынан анан аягына чейин бир дубль менен айтып кеттик. Кыйла жанды кыр деми кыздардын колдогу деми куланып алып булдеми булукту баштырсал деми келин корсоору кең чачмак келини сулуу кыргыздын кытайлар кеп кылбай олжо сал деми. Актерлордон тышкары кийген кийимдери, тагыраак айтканда 100 жакын соот кийиз, 500 ашык атайы костюм тигилген жана ар бир буюм атайымдар ошол мезгилдегидей окшоштуруп колго жасалса, кээ бирин эски буюмдарды сатуучу дүкөндөрдөн сатып алууга туура келген. Талоган эмгектин аркасында ийгилик жаралат дегендей, Ак Элберс улуттук кино сыйлыгында Саякбай киносунун сүрөтчүсү эң мыкты башкы көркөм сүрөтчү деген наамга татыды. Эрни Сагайга ушундай жоопкерчиликти ишти ишенип мага бергенине андан сырткары өзүмдүн командама булар Чоро, Белек, Расул булар биздин сыйлык чалгактар. Саякбай тасмасы тартылып жатканда аба ырайы жакшы болгонун, жада калса бир күн эрте бүтүп, жасалма карды жаадырбаганда табигат сезип тургандай эртеси кар жааганын эскеришет. Кар жаап аткан жеринде финалдагы чоң, аябай чоң эпизод бар. Искусственно кар жаадырып, сапырып, баарыбирөөрдү тартып бүткөндөн кийин артыстан анан кар жаап берди да. Биз биртке күтсөк кар деле жаап бермек экен. Демек биз бул кин тасманы тартып атканда Чыңгыз агабыздын арбагы коштоп жүрдү, Саякбай атабыздын арбагы коштоп жүрдү, Манас атабыздын руху коштоп жүрдү. Анан биз менен кошо жуурулушуп, ошо бизге шарт түзүп берди деп гана айта алам. Дагы бир белгилей кетүүчү жагдай. Бул тасманын үндөрү Санкт-Петербург шаарынан коштолуп келинген жана орус, англис тилинде субтитрлар менен которулган. Башка каармандардан тышкары белгилүү актриса Тынара Абдразаева Саякбай Манасчынын жубайынын ролун аткарса, Элина Абай кызы Манастагы Каныкейдин образын чагылдырган. Ошондой эле массовкага 400 жакын жергиликтүү тургундар катышкан. Эң бир таң калтыра турган нерсе
Эми Саяк Баята баягы Манас айтып, жолбосо түн дөбүрү кандайдыр бир ушул улуу Манасчы болгондон кийин эч качан ушул түнкү түнөгөн тамакты бербептир. Элестетсеңер, өмүрү өткөнчө ошол кишиге эртең менен эрте туруп, ал мүмкүн 4-тө тургандыр Саяк Баята, 5-те тургандыр, же 7-де, 11-де турганда дагы ошол ысык тамак даяр болгон экен да. Ошондой эле Саякбай кинотасмасынын дүйнөлүк премьерасы 24 августта Канаданын Монреал шаарында өткөн кинофестивалда эл аралык Монреал 41-чи фестивалында Алтын Зенит сыйлыгына таттыган. Арине Бекеринен Саякбай көркөм тасмасынын сценарийи, композитору, үн режиссёру да 2018 жылы Ак Элбир улуттук киносыйлык фестивалынан баш байгени багындырып отурат. Мен Эрнис агай менен иштеш мага аябай эле жеңил. Кыйын болгон жок. Съёмкабыз ашып кетсе 3 дубльдан тартылып атты. Мага жакшы жеткизип бергендиги үчүн ошондой эрте бүтүп атты деп ойлойм. Эл жакшылыгы болду. Кечээүнү Алматы калаасына барып келдик. Муктар Абазовдун баласы келди. Мурат аба келип өзү аябай жактырды. Мен баягы кыргыздын кинолорун билем, анан мындай рядовой кино болот болуш керек деп ойлогом, бирок ушунчалык менин жан дүйнөмө жакты, жүрөгүмө жакын кино болду. Азаматсыңар деп биздин баарыбыздын колубузду карамдап чыкты. Мен ушунчалык ыраазы болдум силерге деди. Ал эми бул тасманы чоң залда эл менен чогуу көрүп жатканда кандай таасир калтырганын кино режиссер, актерлордун өз оозунан угуп көрсөк. Чоң залга чыкканда ошондо жана элдин демин менен көргөндө бул башкача сезилет экен. Сен өзүң тартып койгон тасманга ошо эл менен кошо таасирленет экенсиң да. Ошол баягы ыйлаган жеринде кадимкидей ыйлап, анан күлгөн жеринде күлүп, анан ушул тасмага туш келгениме, ушул менин колума келгениме, анан кээде ишенбей да кетесиң, чын эле ушуну мен тарттымбы деп да ишенбей кетесиң. Анан албетте өзгөчө бир сыймык. Чоң сахнадан көргөндө мен өзүмдү аткарган ишимди карап, кайсы жеринен кандай кетти экен, кайсы жеринен кандай кемчилик кетти экен, таңгөрү биз жерин мындай кылсам болмок экен, тиги жерин тигиндей кылсам болмок экен деген ойлор кетип атты. Мага таасир бергени ушундай улуу кишинин ролун аткарып алып, азыр коркуп атам, кантип аткардым ушул кишини депчи. Элдин менен чогуу көрүп аткандай аябай эле толкундуу болот экен. Ошондой чоң зал кара адамды баары карап отурса, мен ушул адамдын ролун ойнодум деп сыймыктануу аябай эле чоң болот. Аны сөз менен жеткизе албайм. Элдер аябай эле жакшы кабыл алды. Көбүнчөсү куттуктап, мактоосун айтты, жаман сөз уга элекмин. Улуу Манасчынын образын чагылдырган актерлор Саякбай атанын ролун аткаруу өзлөрүнүн тагдырына туш келгенине ыраазы. Албетте, бул актер болгондон кийин ушундай чоң адамдардын ролун ойнош аябай эле сыймык. Ар бир адамдын кыялы болуш керек. Мындай чоң зал каратын ролун ойнош ар бир адам үчүн сыймык. Ошон үчүн аябай эле сыймыктанам. Эгерде биз ушул максатыбызга жетип, ушул тасмабызды жалгыз эле кыргыз элине эмес, андан сырткаркы элдерге менен бөлүшсөк, ошонун маанисин түшүндүрсөк, ошондо биз абдан бир өтө чоң ийгилике жетиштик деп айтсак болот деп ойлойм. Мен жаңы даражага чыктым өзүмдүн чыгармачылык жолумда десем болот да, бир белге чыктым, бир чоң ашуудан аштым десем болот. Анткени буга чейин тартылган тасмаларым бул бир болсо, бул Саякбай тасма бул ошого тең ата боло тургандай болду. Байыртадан келаткан Манас дүйнөсүн ушул күнгө чейин сакталып кеткен Манасчылык бир кайып дүйнөсүн, анан бүгүнкү заманбап болуп аткан дүйнөгө таанылган Чыңгыз агабыздын каяктан чыккан, Чыңгыз эмне себептен айтматып болгон деген себеп турат да кыргыздын тарыхында, кыргыздын руханында, кыргыздын манасында. Ошол нерсени чагылдырып бергеним албетте мен үчүн, албетте биздин эл үчүн, анан өзгөчө биздин жаңы муун үчүн бул аябай чоң таасир бере турган тасма деп эсептейм. Анткени телекке каршы китептер окулбай калды, Манас окулбай калды, Манасты көп айтабыз, бирок ал жөнүндө чыныгы түпкүрүнө чейин билип түшүнө турган адамдар аз. Бул тасма ошол жаңы келаткан муунга өтө керектүү бир тасма болуп берди деп мен эле эмес, деги эле ошо көргөндөрдүн баары айтып атат. Бул ошол кыргыздын жаштарынын ошол кыргыздын нугун сактап калууга чоң өбөлгө түзө турган тасма болуптур деп.